Тамаша кылып койчубуз. Ал мени казаксың деп урдачы. Сен тумак кийген казаксың, туз сатып жүргөн азапсың, сен Жамбылдан келген казаксың, жашыңдан өскөн азапсың, төбө минип жүрөсүң тигүү деп. Анан кийин эскесте эметкенде, айтышып калганда, темир комуз кагасың, темир комуз кагасың деп деген, жапжаш кыздарга тең туш болуп аласың деп, ошондой айтышып келебиз да. Анан бир жолу 5 жылдык деген айтышта экөөбүз ырдап атып, анан кийин өң жагынан айтып келебиз да. Токтосун чекесинде бир кичине тагы бар да. Анан кийин чекеңде тагың барында сен ушу далайларга жагасың тигүү деп ырдашып калам да. Ал менин өзүмдүн кебетиме асылып калат. Анан Токтосун өзү кээде мындай эметип келет да, ырдап атып, мындай ичинде балдырап келет. Анан мен аны тамаша кылып, бир жолу могу детский театр деп коет, Памфилов паркта эртең менен эле барыбыз келчүбүз го мында. Анан Токтосун келип эле чөнтөгүнө мага жанагы фисташка, жанагы мисте берип калды. Аны чагып, ачык кылып коюш керек экен да. Мә, айылдан келипти деп бере койду. Анан бирөөнү чактым эле, эшикке чыгып барат. Мындай тиштеп чаксам, ал ачылган. Көрсө, баягы оозу ачылбаган эме экен. Ачылгандан тилимди тиштедим, үйгө чейин ыйлап келдим, кайра чыгара албай. Эртеси күнү: «Вот сен жаңгагыңды», — деп тилдедим. Анан ошондон кийин болбосо аягы айтыш болуп калды да. Айтыш болгондон кийин мынтип ырдап атабыз. Кезек берсем Токтосуна, кеп баштадың өңүмдөн. Кебетең менден мыкты эмес, келишкен жигит дедирген. Телегейиң тегиздей, тескедиң мурун эринден. Тегирмендин ташындай алда беттериң качан чегилген. Тилиң да кээде балдырап, түшүнбөйм айткан кебиңден. Же тегенеңде жемиш көп, тентек кезде терип жеп, жаңгак мисте өрүп жеп, кургактарын кагып жеп, карагатын чагып жеп, балдырак болуп калганың бала кезде жериңди. Ченемсиз сулуу экенсиң, алда чекеңде тагын көрүнгөн. Чычалабай угуп тур, чындыгын айтсам жөнүңдөн. Адатың бар, салтың бар, ак жоолук көрсө теминген. Алдырттан карап жылмайып, ака деп койсо семирген. Темир комуз какканда тең туш болуп жаштарга, карыган сайын калжаңдап, кыз келинге жалжаңдап. Кыйшаңдай берсең, Токтосун, тил угасың теңиңди. Десем, анда током мынтет. Өсөлөнүп эстебей, өң жагынан келесиң, өзүңдү сулуу көрөсүң дейт. Менин тилим кедегейсен урушчаак немедей, тилиң так тажаал немесиң. Тартып алган жерим жок, Таластын бышкан мөмөсүн, жайнап турса жер жемиш жаныбар кантип жебесин. Барсаң эле ош жака, базарды көздөй барасың. Жаңгак мистен аласың, жан чөнтөккө саласың, алда жал жайган оозуң эп келбей жармашып жатып чагасың. Тиштетип алып тилиңди тикелемей карайсың. Кадырын билбей мөмөнүн карачы жапкан жаласын, таштатам деп адатын таба албай койдум жарасын. Анан барбайга мурун ырдасам эле балекетке каласың. Тырмыш аталы жеткенче мунун тырмап койдум жарасын. Деп экөөбүз ырдашабыз да. Анан эшикке чыгып кетип баратсак, баягы ырдаганды уккандар айтат да: «Ой, жана эле экөө урушуп атпады беле? Эми экөө бир басып келатпайбы», — деп. Мына ошентип жүргөн Токтосун. Кийин баягы өлгөндө, мына Ырайгүл отурат го, менин өзүмдүн өмүрлүк жарым. Менин уулум бар, Нурлан деген. Азыр эки кыздуу болду. Ошо кичинекей болчу, Токтосун жакшы көрчү да. Токтосун ага дайыма детский мындай балдардын китебин, балдардын ырын Нурланга да ыр берип койчу. Токтосун өлгөндө ушу бир тетрадь ыр жазып алыптыр мен балам. Тим эле ыры сыяктуу эле, жөн эле. Токтосунун аты тим эле ыйлаганын айтпайм. Бир жум ыйлады го. Бир жыл ыйлады. Бир жыл ыйлап жүрдү. Анан ал эркелетчи да. Анан менин атам менен ким айтышат деп жазыптыр. Анан кийин да Корголдун ырларын кошуп коюптур ичине. Анан кийин Токтосун ата, сиз мага ушундай ыр арнап берчү элеңер, мага ким ыр берет деп. Ошентип балдарга да жакын болчу да бул. Ушундай жакшынакай нерселердин баарына. Анан ушу Токтосундун ошол бир эме жери, ошол өлгөндөн кийин, эми чындыгын айтканда, эгиздей болуп жүргөндөн кийин бир канаты сынган.